Ассалому алейкум, кутмандуу кеч баарыңарга. Бүгүнкү смена да бүттү буюрса. 22-ноябрь, 7ден 26 мүнөт өттү. 6, 6:30дарда чыккам эртең менен. Буюрса, бүгүн дагы 12-13 саат иштедим. Мындан эмесе, 8716 рубль, 21 заказ, плюс 600 рубль бар. Бир заказ көчөдөн кылгам от борта. Ошондой 22 заказ менен 9300 болуп калабы, ошондой. Бул жакта карта менен 9649 рубль төлөгөн и наличка 2257. Комиссия Яндекса, Яндекске мен бүгүн 2924 рубль иштеп бериптирмин, а паркка болсо 475 рубль. Яндекстики 24,4%, а парктыкы 4. Общий 28,4 болуп калат да, плюс 210 рубль бонус. Ошо, буюрса, жумуш жакшы болуп келатат. Могу жаңы жылга жакын жумуш ушундай буюрса.